Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, айымдар жана мырзалар! Сиздер үчүн жакшы иштер бар. Жумуштарга орноштуруу долбоору, дагы да болсо жакшы чоң заводко, Подмосковьедеги чоң заводко жумушка чакырат. Бул чоң завод ичи карын өндүргөн чоң компания, ичи карындарды ушундай кылып тазалап, колбасага дайындаган чоң завод, цех. Ушул жака баардык биздин каалоочуларды жумуштарга чакырабыз. Эгерде сиздин жашыңыз 18ден 50 жашка чейин болсо, ушул жумуштарга келип иштеп калсаңыз. Бул жакта грузчик, подсобник, ошондой эле ичи карындарды жууп ыраттоочу жумушчулар керек. Кимде ким жумушка иштегенди кааласа, бул жактын график работасы: 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз. Эртең мененки саат 9дан кечки саат 9га чейинки жумуш. Айлык акы бир сменага 3500 рубльдан 4000ге чейинки төлөнө турган позицияларга турсаңыз болот. Бул жакта өзүңүздөр көрүп тургандай, ичи карындардын түрлөрүн тазалап, аларды размер кылып коюп, ыраттап, анан чыгарышат. Бул ичи карындардын баардыгы колбасага жөнөтүлөт. Андыктан кимде ким иштегенди каалаган болсоңуз, Россия мамлекетинин Подмосковьедеги жайгашкан чоң ушундай завод, цехке иштеп калсаңыз болот. Официалдуу жумуш, официалдуу компания. Сизде эгер документтин баардыгы бар болсо, келип иштеп калыңыз. Айлыгы, дагы кайталайбыз, 3500 рубльдан 4000ге чейинки рубль төлөнөт. 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз. Эртең мененки саат 9дан кечки саат 9га чейинки күндүзгү жумуш. Келип иштеңиздер, урматтуу мекендештер. Сизде бул жака иштеш үчүн паспортуңуз болуш керек, ИНН, СНИЛСиңиз, перевод паспортуңуз жана зеленый карта, дактилоскопияңыз болуш керек. Андыктан иштеп калыңыздар, урматтуу мекендештер. Жакшы иштер бар жумуштарга орноштуруу долбоору ар дайым сиздер менен. Андыктан, урматтуу мекендештер, айымдар жана мырзалар, сиздер Россия мамлекетине барып жумуш издеп жүрсөңүз, жумуш таппай жүргөн болсоңуз, ушул жумушка келип иштеп калсаңыз болот. Бул официалдуу жумуш, официалдуу компания, өз убагында айлык акысын берген чоң компания. Жатаканасы бекер болот, регистрациясы бекер болот. Урматтуу мекендештер, бул жакта айлык акы 3500 рубльдан башталат. Башында сиз подсобник болуп, анан кийин грузчик болуп иштеп койсоңуз, анан кийин сиз ошол мойщикте болуп иштеп каласыз. Эгер сиз опыт алып, анан кийин ушундай кылып размер кичинекейге өтсөңүз, анда сиздин айлыгыңыз 4500гө чейин барат. Ошону эске алып коюңуз, мекендештер. Кимде ким ушундай жумушту каалаган болсо, карьерный рост каалаган болсо, ушул жакта ошол подсобник, грузчик жумушунан баштап, азыркы могу сиз көрүп турган ошол ичи карындарды жууп тазалагандан кийинки размерге ченеп, ушундай үйлөп тазалаган жумушка иштеп калган болсоңуз, айлыгы 4500 чыгат. Ошол жумушту иштегенди каалаган болсоңуз, биздин +7 991 87 88 230 номеруна жазыңыздар Ватсаптан, биз баардык суроого жооп беребиз. Биздин YouTube каналды колдоңуздар, лайктан басыңыздар. Официалдуу жумуштар, официалдуу жумушка кирип калыңыздар. Документ жардамда жардам беришет биздин балдар. Кимде ким ошо иштегенди каалаган болсо, биздин Москва шаарындагы Комсомольский метродогу офиске өтүп келесиздер. Офистен балдардын баардыгы дагы бир силерге жумуш тууралуу айтып берет, анан кийин жумушка өтүп барып орношуп каласыздар. Жакшы иштер бар жумуштарга орноштуруу долбоору ар дайым сиздер менен.